Күндүн өзөктүү окуялары жаңылыктардын кечки топтомунда студияда мен Алмагүл Эркебай кызы. Саламатсыздарбы? Алгач бүгүнкү чыгарылыштан кыскача түрмөк. Ошто таштандыдан электр энергиясы өндүрүлөт. Саатына 30 мегаватт кубаттуулук бере турган 95 миллион долларлык ири заводдун курулушунун алгачкы этабы аяктады. Ошол жака алып биз ошол жака ташып беребиз. Күнүгө 850-9 тоннага чейин. Ошто алгачкы ирет Ош арена курулат, заманбап комплексти демөөрчүлөр курат. Улам эле Ош шаары борбордук бийликтен мындай акча берле дей бербестен өзүбүз мүмкүнчүлүк түзүп, инвесторлор менен мындай мамиле түзөбүз да. Ош шаарында 30 чакырымдан ашык жаңы тилкелер пайда болду, бирок активисттер веложолду кеңейтүүнү сунушташат. Бул жактан айдаганда жөө баскандар менен дагы сүзүшөбүз, андан тышкары самокат, коляска менен ызычы болуп жатып калабыз да. 6-чы дүйнөлүк көчмөндөр оюндарына карата Ошто Ак Буранын суусу көкөргө куюлуп Борбор калаага жөнөтүлдү. Ак Буранын мөлтүр качкан суусун алып, биздин баатырларыбыз мына Борбор калабызга жөнөп турушат. Ошто эми таштандыдан электр энергиясы өндүрүлөт. Учурда Ош Ноокат жолунун 6-чы чакырымында курулуп жаткан 95 миллион долларлык заводдун курулушунун биринчи этабы аяктады. Ишкана турмуш тиричилик калдыктарынан электр энергиясын өндүрөт. Завод толук кубаттуулукта ишке киргенде саатына 30 мегаватт электр энергиясын өндүрүү пландалууда. Жылдар бою нараачылыктарды жаратып келген таштанды полигонунун маселеси ири инвестициялык долбоор аркылуу кантип чечилип жатканы боюнча кийинки материалда. Айланага жагымсыз жыт тараткан таштандыдан эми уулуу түтүн эмес, электр энергиясы өндүрүлөт. Ош шаарында жылдар бою нараачылыктарды жаратып келген маселе ири инвестициялык долбоордун жардамы менен чечилип жатат. Учурда Ош Ноокат жолунун 6-чы чакырымында 95 миллион долларлык заводдун курулушун биринчи этабы аяктап, кийинки баскычтагы жумуштар улантылууда. Завод жалпы 20 гектар жер аянтына курулуп жатат. Мында Кытайдан 70ке жакын курулушчу жана адистер келип ишке киришкен. Оор техникалар жерди тегиздеп, зарыл деген бардык коммуникацияларды өткөрүү иштери аткарылууда. Май айыларынын ортосунда курулуу иштерин баштап биринчи этабынын аягына чыгарып, экинчи баскычына өтүп жатабыз. Дагы куручулардын санын көбөйтүп, иш ыргагы тездетилет. Курулуш иштерин 2027 жылга бүткөрүүнү пландап жатабыз. Шаарда жыл сайын орто эсеп менен 252 000 тонна катуу тиричилик калдыктар чогулат. Бул тоодо үйүлгөн таштандылар ачык асман алдында чирип, айлананы уулап, өрт чыгуу коркунучун жаратып келет. Ал тургай ачык төгүлгөн калдыктардан чыккан жагымсыз жыт коомчулуктун нараачылыгын жаратат. Тазалык ишканасы таштандыдан төгүлгөн аймактын үстүн топурак менен жаап, абалдан чыгышат. Кече жакында дагы кичине элдер чыгып, башка болуп, жыт чыгып атат деп кичине эме болду. Ошого дагы ар бир мына төгүп карасаңар, таштандыны төгүп атабызбы, артынан сразу тупурак алып келип, ошо менен үстүнөн жаап атабыз. Себеби жыт чыкпасын деп, анан өрт чыгып кетпесин депчи. Анан бул жерге төгүлүп атат. Эми мынау Кытайлардыкы бүтүп калса, бизге өтө керек болуп атат. Биз ошол жака 2027 декабрга бүтөт дейт. Ошол жака алып биз ошол жака ташып беребиз. Күнүгө 850-9 тоннага чейин. Алар электр энергия чыгарып берет экен. Ал дегеним биздин шаарыбызга жакшы да. Завод толугу менен ишке кирсе, калдыктар ачык полигонго ташталбай, түз эле ишканага жеткирилет. Заманбап технологиялардын жардамы менен кайра иштелип чыгат. Пока бул иштеп турат. Кытайлардын заводу бүткүчө. Бул 9,5 миллион евролук долбоор. Буну кудай калса бүтүрүп беришсе, биз Кытайлардыкы 1 жылда бүткүчө буну иштетип турабыз. Анан Кытайлардын заводу башталганда бул завод токтойт. Буга таштанды таштабай, биз полный таштандыларды Кытайларга жеткирип беребиз. Анан Кытайлардан заводдон чыккан күл, ашыкча таштандыларды бул жака төгүп турабыз да. Учурда шаар боюнча суткасына орто эсеп менен 800 тонна таштанды чыгарылып, ушул полигонго төгүлөт. Калдыктар топтолгон аймак турак үйлөрдүн жанына чейин кеңейип кеткендиктен, жергиликтүү тургундар буга чейин тийиштүү кызматтарга бир нече ирет даттанып, нараачылыктарын билдирип келишкен. Толбай Бурканбеков, Залкар Токтосун уулу, Ош ТВ жаңылыктары.
Ошто алгачкы жолу 5200 орунду Ош аренасы курулат. Бул комплексте маданий жана спорттук ири иш-чаралар өтөт. Буга чейин каладагы бир дагы жабык көп орунду имарат жок болгон үчүн шаардын аянтында гана уюштурулуп келчү. Ош аренасы ишкерлердин каржылык колдоосу менен салынат. Кененирээк кабарчыбыз токтолот. Бишкектегиден дагы бир аз чоңураак. Бир айга жетпей аны баштайбыз. Ош арена деп спорттук, маданий иш-чаралардын баары өтө турган абдан чоң бир Ош үчүн бул эми мындай өтө чоң жаңылык болот да. Ош үчүн керемет жаңылык. Каланын так ортосундагы бул каралбай турган жерге 2 жыл ичинде мега долбоор ишке ашканы турат. Учурда шаарга абадай керек болуп турган Ош аренасы курулат. 5200 орунду жабык комплекс спорттук, маданий жана бизнес тармагына кызмат кылат. Курулуш бир ай ичинде башталып, мамлекеттик жеке өнөктөштүктүн алкагында ишке ашканы турат. Ош шаарындагы ири маданий жана спорттук иш-чаралардын бардыгы каланын аянтында же борбордук стадиондо өтүп келе жатат. Айрым учурда эл аралык көргөзмөлөр же бизнес форумдар талапка ылайык комплекс жок болгондуктан уюштурулбай келген дешет. Бул бизде Ош шаарында 5000 адам баткан өзү орун жок болгон. Ачык көбүнчөсү стадиондо, площадьда иш-чаралар болуп өткөн. Ал эми бул жер жабык болот биринчиден. Экинчиден безопасность. Бул Ош шаарына эбегейсиз чоң ырчыларды, спортчуларды, дегезе ошол жерде эксполорду, көргөзмөлөрдү, дүйнө жүзүнө чыгып аткан, мисалы үчүн азыр выставкаларды дагы алып келип ошол жерде уюштурганга чоң мүмкүнчүлүк болот. Бул биз үчүн, маданият үчүн, спорт үчүн, бизнесмендер үчүн өтө чоң арена чаралууда. Буга биз өтө кубанычтабыз. Ош аренасы ишкерлердин демөөрчүлүгү менен курулмай болду. Аларга жергиликтүү бийлик жер ажыратып берет. Курулушка 2 миллиард сом жумшалат. Комплекс 5200 орунга ылайыкталып, ири көргөзмөлөрдүн уюштурулушуна шайкеш келет дешет. Ош аренаны куруп берет. Бул ал деген сөз Ошто жанагы чоң маданий иш-чаралар, спорттук иш-чаралар, райондор аралык мелдештер, бардык иш-чараларыбыз мына ошол жерде өтөт да. Мына ошондой кылып биз бюджеттен акчаны көп кетирбестен, кечээ мен президентибизге ошону биз презентацияга гана түшүндүрдүм. Улам эле Ош шаары борбордук бийликтен мындай акча бер эле дей бербестен, өзүбүз мүмкүнчүлүк түзүп, инвесторлор менен мындай мамиле түзөбүз да. Аренаны куруу үчүн Алишер Наваи паркынын айланасын тандап алышкан. Шаардын чак ортосундагы аймак элдин келүүсүнө ыңгайлуу жана Ак Бура дарыясынын жээгинен орун алат. Аны менен бирге эле эски борбордук базардын ордуна маданий этно базар төптөлөт. Бул туристтердин келүүсүнө чоң жол ачат. Абдумалик Базарбаев, Тейтбек Тилебалдиев, Ош ТВ. Ош шаарындагы негизги көчөлөргө курулуп жаткан веложолдордун турасы 1 метрди түзсө, тротуарлар үчүн 2 метр аралык каралган. Шаар бийлиги жөө жүргүнчүлөргө ыңгайлуу шарт түзүү менен катар велосипед колдонгон жарандар үчүн да өзүнчө тилкелерди уюштурууда. Бүгүнкү күндө калаада жалпы узундугу 30 чакырымдан ашкан веложолдор курулуп бүттү. Бирок айрым шаар тургундары жана коомдук активисттер веложолдордун турасы тар болуп калганын белгилешүүдө. Кененирээк кабарчыбыз баяндайт. Сиз шаардагы жол тыгынан чарчадыңызбы? Анда атайын шаар бийлиги жөө жүргүнчүлөр үчүн веложолдорду карап чыкты. Анда тротуарлардын 1 метр аралыгына атайын веложолдорду куруп, шаар тургундарына ыңгайлуу шарттарды түзүүдө. Сиз атайын өзүңүздүн велосипедиңиз менен шаардагы көздөгөн жериңизге тез жана ыңгайлуу жетсеңиз болот. Замирбек Эрнисбек уулу велосипедди күнүмдүк транспорт катары пайдаланган жарандардын бири. Анын айтымында жөө жүргүнчүлөр үчүн тротуарлар менен катар веложолдордун курулганы шаар инфраструктурасын өнүктүрүүдөгү маанилүү кадам. Ал өнүккөн өлкөлөрдөгү тажрыйбаларды түзүү шаар тургундарынын коопсуздугун камсыздап, экологиялык жактан таза транспортты өнүктүрөт дейт. Эми биринчиден ушу веложолдорго ушунусуна деле шүгүрдөшүбүз керек. Себеби мурда мындай веложолдор болгон эмес да. Ооба. Анан эгерде стандарттарына жана башка жактарына карасак, албетте бул бизге тар. Негизи башка мамлекеттерде, мисалы мен өзүм Европада көп мамлекеттерде болдум. Ошол эле дүйнө жүзү боюнча велосипеддин саны эң көп бул Нидерланд экен да. Амстердам шаарында болдум. Жолдору мындай тротуар менен адамды баскан жолдор эки бөлөк экен да. Негизи стандарт боюнча ошондой болуш керек. Себеби биз бул жактан айдаганда жөө баскандар менен дагы сүзүшөбүз. Андан тышкары самокат, коляска менен эле ызычы болуп жатып калабыз да.
Жай мезгилинин келиши менен жол тыгындарынан качып, велосипедди транспорт катары пайдаланган жарандардын саны көбөйөт. Алар күндүн салкын маалында велосипед тээп сейилдөө менен бирге ден соолугуна да кам көрүшөт. Бирок айрым велосипедчендер шаардагы веложолдор тар болуп, талаптагыдай эмес дешет. Чечим албетте керек. Аны азыр тар тротуарларга кылып чийип койду. Бул эми коз көрүнүшү мүмкүн, мындай жакшы көрүнүшү мүмкүн, бирок бул эч кандай ыңгайлуулук жаратпайт. Жөө жүргүнчү үчүн дагы, вело тебүүчү үчүн дагы. Ошондуктан азыр биринчи кезекте шаарда жөө жүргүнчүлөргө ыңгайлуулукту биринчи кезекте жөө жүргүнчүлөргө түзүш керек. Мамлекеттик талаптар боюнча тротуардын жалпы кеңдиги 4 метр болгон учурда анын 2 метри веложол үчүн каралышы керек. Бирок шаардагы айрым көчөлөрдүн тардыгына байланыштуу велосипедчендер үчүн туурасы 1 метр болгон тилкелер уюштурулган. Ал эми көчө кең болгон аймактарда велосипед тилкелеринин туурасын кеңейтүү иштери жүрүүдө. Жолдун бир тарабы 3 метр кетти, күн чыгыш тарабы. 3 метрден биз 2 метрин бул 4 метрге чейин тротуар жасаса болот өзү. Гос боюнча, норма боюнча. Ошол 4 метрден 1 метрин велодорожка кылса болот. Ошондой эле 3 метрден, гос боюнча 3 метр тротуардын 2 метрин биз жөө жүрүүчү адамдар үчүн жасалды. Ошондой эле ошол эле 3 метрден 1 метрин бөлүп биз велодорожка кылдык да. Өзү норма боюнча тротуар 1,5 метрден 4 метрге чейин жасалат. 1,5 метр, 2,25 1,5 метр, 2,25 бул жөө жүрүүчү адамдар үчүн гана жасалат да. Тротуар ал жерге велодорожка батпайт жана башка. Веложолдорду куруу менен катар шаарда жөө жүргүнчүлөр үчүн тротуарларды жаңылоо иштери да жүргүзүлүүдө. Алсак Курманжандатка көчөсүндө 7 чакырым, Алымбек Татка көчөсүндө 3,5 чакырым жаңы тротуар салынды. Эң ири иштердин бири Көкүмбей көчөсүндө аткарылып, бул жерде жалпы 16 чакырым тротуар капиталдык жаңылануудан өттү. Ошондой эле Масалиев көчөсүндө 2 чакырым жаңы тротуар курулуп, пайдаланууга берилди. Жалпы тротуардын узундугу 6 километр, 3 километрден 2 жакка каралган. Толбай Бурканбеков, Залкар Токтосун уулу, Ош ТВ жаңылыктары. Ал тротуардын бир бөлүгү велодорожкага. 6-чы дүйнөлүк көчмөндөр оюндарына карата өлкө аймактарында биримдик кербени аталышындагы маданий иш-чаралар өтүүдө. Анын алкагында Ош шаарындагы Акбура дарыясынан алынган суу атайын Көкөр менен Борбор калаага жөнөтүлдү. Эгемендүүлүк күнүндө өлкөнүн 7 облусунан чогултулган суулар бириктирилип, кыргыз элинин ынтымагын жана биримдигин символдоштурат. Иш-чарага 2000ден ашуун чыгармачыл топтун өкүлдөрү катышып, улуттук маданиятты даңазалаган атайын тасма тартылды. 6-чы дүйнөлүк көчмөндөр оюндарына даярдыктар башталып, биримдик кербени аталышындагы иш-чара өткөрүлдү. Анын алкагында Ош шаарындагы Акбура дарыясынан алынган суу атайын Көкөр менен Борбор калаага жөнөтүлдү. Эгемендүүлүк күнүндө өлкөнүн 7 обласынан чогултулган суулар кыргыз элинин биримдигин даңазалайт. Бүгүн дүйнөдө ар кандай олкусуктуу заман болуп турган учурда, бирок Кыргызстан экономика жагынан дагы бардык жагынан өзүнүн тактуу ордун таап, бүт дүйнөгө ушул өзүбүздүн тарыхыбызды, баскан жолубузду, маданиятыбызды даңазалоо алдында турабыз. Мына ушундай чоң иш-чарада сиздер Ош шаарын тактуу даңазалап, биздин касиеттүү Сулайман тоонун жээгинде жайгашкан Акбуранын мөлтүр качкан суусун алып, биздин баатырларыбыз мына Борбор калабызга жөнөп турушат. Иш-чарага 2000ден ашуун чыгармачыл топтун өкүлдөрү катышып, атайын тасма да тартылды. Ал эми 6-чы дүйнөлүк көчмөндөр оюндарында Ош шаарынын намысын 300дөн ашуун катышуучу коргойт. Алар бий, өр жана боз үйлөр боюнча сынактарга катышышат. 6-чы дүйнөлүк көчмөндөр оюндарына Ош шаарынан катышат. Бул жолду азыр 300 адам катышуусу күтүлүүдө. Сиздер жакшы билесиздер, алгач Бишкек шаарында, андан кийин Ысык Көл облусунун аймактарында өтөт. Бүгүнкү күндө даярдык мына 3 ай алдын ала даярдык аябай кызуу жүрүүдө. Мен ойлойм, быйылкы 6-чы дүйнөлүк көчмөндөр оюндары аябай жогорку деңгээлде өтөт. Биримдик кербен иш-чарасы алгач Баткен областында башталган. Ал өлкөнүн бардык аймактарында өткөрүлүп, майрамдык маанай уланууда. Ош шаарында иш-чараны салтанаттуу өткөрүп, эстафетаны ийгиликтүү өткөрүп берди. Это один из важных самых проектов в рамках Всемирных игр кочевников, называется Биримдик Кербен «Караван единства». Караван единства стартовал у нас в Баткенской области и будет проходить культурный и региональный проект Биримдик Кербен. Будет проходить по всему Кыргызстану. Ош достойно принял эстафету. Сегодня провели
мероприятие на высоком уровне. Мероприятие «Караван единства» призван объединять народ Кыргызстана, подчеркивать ценность воды как ресурса главного для страны, показывать достопримечательности и вовлеченность жителей региона в проведение и подготовку к Всемирным играм кочевников. 6 дүйнөлүк көчмөндөр оюндары 2026 жылдын 31 августунан 6 сентябрына чейин өтөт. Анын ачылышы 31 августта Бишкек шаарындагы Азаттык аренасында, ал эми жабылыш азем 6 сентябрда Ысык көлдө болот. Оюндардын негизги программасы Ысык көлдүн жээгинде өтөт жана 6 дүйнөлүк көчмөндөр оюндарына 89дан ашуун өлкөдөн катышуучулар менен коноктор келет деп күтүлүүдө. Толбай Бурканбеков, Залкар Токтосун уулу, Ош ТВ жаңылыктары. Социалдык тармактардын пайдалануучулары 11 июнь күнү Манас аэропортунда интернет өчүп, эл аралык жана жергиликтүү каттамдар үзгүлтүүгө учураганын жазышты. Маалыматты Кыргызстан аэропорттору ишканасынын басма сөз кызматы растап, 11 июнда саат 1:00дөн тартып, жалпы өлкө аймагында интернет маселеси жаралганын, натыйжада аэропортто жүргүнчүлөрдү каттоо убактылуу токтотулганын кабарлады. Маалыматка ылайык интернет өчкөн кезде резервдик режимде тейлөөгө өтүү мүмкүн болгон эмес. Саат 2:50гө карай негизги системалардын айрым бөлүктөрүнүн иши калыбына келтирилип, жүргүнчүлөрдү каттоо улантылган. Дубай, Анкара, Стамбул жана Анталияга каттамдар жанданган, ал эми Бишкек, Москва каттамына Аэрофлот авиакомпаниясынын жеке системасы аркылуу каттоо үзгүлтүксүз жүргүзүлгөн. Техникалык мүчүлүштүктөрдөн улам Дубай, Стамбул, Анталияга жана Бишкек Ош багытындагы бир нече каттамдардын мөөнөтү жылган. Бишкек шаарында кечээ 10 июндагы катуу шамалдын кесепетинен жалпы 37 бак кулаган. Бул тууралуу өзгөчө кырдаалдар министрлиги билдирди. Маалымдалгандай, бир көп кабаттуу батирдин жана жер үйдүн чатырларын учурган 3 унаа бактын алдында калган. Шамалдын кесепетин жоюуга өзгөчө кырдаалдар министрлигинен ыкчам топ жана жергиликтүү бийлик органдарынан кызматкерлер тартылган. Буга чейин катуу шамалда дарак кулап, 23 жаштагы кыздын акырети сынып кеткени кабарланган. Жогорку кеңеш мамлекеттик кийимди өзгөртүү боюнча комиссиянын иш мөөнөтүн узартуу маселесин күн тартибинен алып салды. Тиешелүү токтомго өзгөртүү киргизүүнү Маданият, маалымат жана жаштар саясаты министрлиги сунуш кылган. Анда жаңы кийимди жалпы элдик сынак аркылуу эмес, мамлекеттик тапшырыктын негизинде тандоо жана комиссиянын иш мөөнөтүн 1 июндан 1 декабрга чейин узартуу каралган. Жыйындын жүрүшүндө депутаттар Дастан Бекешев жана Эльвира Сурабалдиева мамлекеттик кийимди өзгөртүү демилгесинен баш тартууну сунушташты. Ош шаарында 12 жылдык билим берүү реформасына арналган Доор өзгөрткөн билим аттуу атендер форуму өткөрүлдү. Масштабтуу иш-чара билим берүү тутумун трансформациялоонун алгачкы жыйынтыктарын коомчулукка тааныштыруу максатында уюштурулду. Анда жетишкендиктер менен катар иш жүзүндө кездешкен көйгөйлөр жана аларды чечүү жолдору ортого салынды. Форумга атендер да катышып, реформанын жүрүшүнө өз пикирлерин билдиришти. Алар билим берүүдөгү жаңы өзгөрүүлөр, балдардын окуу жүктөмдөрү жана келечектеги мүмкүнчүлүктөрү боюнча суроолорун беришти. Түшүнбөгөн суроолор бар. Анан эмне үчүн өзүм келе жатам да, өзүбүз жеткирели. Айрыкча 12 жыл боюнча алардын күтүүлөрү, өзгөрүүлөр боюнча окуу китептери кандай чыгып атат. Ошол эле учурда алар жана мектеп ремонтун жүргүзүүдөгү далай суроону берип атат. Биз акча жыйнап атабыз, анан ким ремонт жасаш керек деп биз ошонун чечүүнүн жолдорун түшүндүрүү менен 1 жылдык жасалган иштин жыйынтыгы менен тааныштырып, анан алардын сунуштарын алалы дедик. Мына ушундай маалыматтар жаңылыктардын негизги топтомун түздү. Кайрадан эфир аркылуу амандашканча саламатта туруңуздар. Күнүңүздөр ийгиликтүү улансын.